Чүй областынын Москва районуна караштуу Аксуу айылынын тургуну 1979 жылкы Алексей Чупринов арактын артынан ажал тапты. 19 май күнү болжол менен 23:00 чамасында маркум Алексей Чупринов, Ярослав Синьков, Михаил Мирошниченко аттуу жакын тааныштары менен чогулуп арак ичкен. Кызып калган маалда ортодо чыр чыгып, Алексей Чупринов дал ошол пикир келишпестиктин курмандыгы болуп көз жумган. Бул иште алып барган ыкчам иликтөө топтун маалыматына ылайык, маркумду бычак менен мууздашып, темир труба менен ургулап өлтүрүшкөн. Кылмышка шектүү делинген 1989 жылы туулган Ярослав Синьков менен 1985 жылкы Михаил Мирошниченко кармалышкан. 2013 жылдын 20 май күнү саат 7:30 чамасында Москва райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө белгисиз Европа улутундагы болжол менен жашы 35-40 чамасындагы эркек кишинин киши колду болуп таза тапканы боюнча криминалдык маалымат келип түшкөн. Алынган маалыматтын негизинде ыкчам тергөө тобу кылмыш болгон жерге чыгып, каза тапкан кишинин аты жөнү аныкталып, 34 жашар Аксуу айылынын тургуну болуп аныкталды. Ыкчам иликтөө жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында Москва райондук ыкчам бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан бул криминалдык кылмышка шектүү делинип 1989 жылы туулган Сеньков Ярослав Игоревич жана 1985 жылы туулган Мирошниченко Михаил Викторович кармалды. Учурда бул иш боюнча Кыргыз Республикасынын Кылмыш жана Жаза кодексинин 97-беренеси адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат. Кылмышка шектүүлөрдүн айтымында ал күнү баары чогулушуп арак ичишкен. Иштерине жинди суу кирип, кандары кайнап турган маалда наша жегүүгө ашыгышкан. Это было 19 числа. 19 май күнү Алексей менен үйүмдө арак ичип отургам. Анан мен Ярославга чалсам, ал дагы келип калды. Ичип отуруп, Ярослав менен Алексей дүкөнгө шарап алып келгени кетишти. Мен аялым менен алардын артынан чыгып, көчөгө отуруп иче баштадык. Анан Сеньков наша чегүүнү сунуштап калды. Баарыбыз чектик. Бир аздан кийин Алексей үйүнө кетем десе, аны Ярослав узатып коёюн деп чогуу кетишкен. Бир маалда үн чыккандан чуркап барсам, Ярослав Алексейди уруп жатыптыр. Эмне болуп кетти десем, Алексей мени жаман сөздөр менен урушту деп айтты. Анан биздин үйүбүзгө келип, Сеньков кийимдерин алмаштырды. Мен антенна жасайын деп үйгө мурда эле труба алып койгом. Аны балконго чыгарайын деп жатсам, трубаны да, бычакты ала чык деди. Ошентип эшикке чыктык. Бир аздан кийин эле Сеньков Алексейдин кекиртеген кесе баштады. Бир нече жолу кескенден кийин бычакты мага берип, сен да кес деди. Мен болсо анын мойнунун терисин гана кесип койгом. Я начал вправо вести, но я не только шкурку ему порезал. Он тупо встал, начал. Алексей жөн жерден эле мени мазактай баштады. Эсине кел десем болбойт. Аны четке алып чыгып эс алдырайын деп ойлогом. Бирок эч жыйынтык бербеди. Ошол жиним менен таш менен башка ура баштасам, Михаил аялы менен келип калды. Мен аларды кеткиле дегем. 5 минутага жетпей Михаил бычак, таяк жана колгап ала келиптир. Ошо менен ура баштадык. Ножом удары кто наносил? Ножом наносил удары я и он. Камакка алынып, муздак дубалдын курчоосуна кабылган соң кылмышка шектүү Ярослав Синьков менен Михаил Мирошниченко жасаган ишине өкүнөрүн билдиришти. А бирок аталган кылмышты өкүнүү менен жууп коюу мүмкүн эмес. Ар бирибиз колубуз менен кылганга, мойнубуз менен жооп берүүгө тийишпиз.